Өлкө аймагында атылган соңку кылмыш кырсык окуялар менен эфирде Искуар көрсөтүүсү сиздер менен мен Орозбек Шарабдин уулу. Ош шаардык патрулдук милициясы шаар ичиндеги спирттик ичимдик ичип алууна башкарган айдоочуларга жана ошондой эле олоно эреже бузган айдоочуларга каршы иш-чараларын улантат. Бул иш-чараларга биздин чыгармачыл топ да барып күбө болуп келген. Кененирээк кийинки тасмадан көрө аласыздар. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын нөмөт бөлүмүнө жүзек аркылуу маалымат келип түшүп, анда шаардын батыш кичи районунда мас акыбалындагы адам унаа башкарып, башка жол жүргүнчүлөргө тоскоолдук жаратып жатканы айтылган. Бул келип түшкөн маалыматтын негизинде аталган дарекке патрулдук милиция кызматкерлери барып, мас болуп унаа башкарып жүргөн айдоочуну кармашты. Бирок бул киши мен рулде эмесмин, машинем токтоп турат деп баш ийгиси келбей жатканда, ошол жердеги балдар биз күбөбүз, кантип унаа башкарып жатканын көргөнбүз, видеого да тартып алганбыз деп айдоочунун бул жерге келгенге чейинки жүрүшү тартылган тасманы көргөзүштү. Пьяный сотрудниккен, формачан турат. Обгон кылып өтүп кетейин десек, ушинтип айдап атат. Неадекватный водитель. 0993. Т 0993W. Мерс 220, старый кузов. 124. 124. Поддержка. Старый кузов. Он не дает нам обогнать его. Именно. Он в форме, в пьяном состоянии водит автомобиль марки Мерс. Вообще не дает обогнать его. Айдай. Я неадекватный водитель кем был, Айдай. Артчык болгон. Сум жокпу? Тоқтап қыз. Сигнал бер. Тұр. Алданба бұған. Яқа келді? Азыр шайды алдайды жетімсен. Кел. Жоқ, азыр қачышы мүмкін. Несі бақсан соң арқасына қойып қойып. Арқасына қойсақ сүз жүріп. Түсіп барайын да. Түсіп барайлы? Ертең машина oldu. Не қыласың? Тасманы көргөн соң качып кеткенге аракет жасап, бирок анысынан майнап чыкпаган соң инспекторлор сураган документтерди берди. Андан соң аны наркология бөлүмүнө алып жөнөштү. Подарка? Я отыр. Мен тартпа. Я отыр. Мен тартпай. Yok, meni qarasаңыз, Мен тартпаймын. жақшыны айтқанда жақшыны отырсаңыз, мен сізге. Отырың бұяққа. Мен тартпа. Хорошо, бұяққа отырың отыр. Бұяққа отыр. Неге отырмайсыз? Себебі бар ма? Отыр. Мен отырмаймын. Отырсаңыз? Мен отырмаймын. Неге? Gördün mü? Tarttın mı? Şu. Отырың бұяққа. Документтер бар ма sana? Var жоқ. Какой-то пацан. Шөгін бөлме. Бұндай болмайды де. Жөн тұр. Мына Мерседес. 193 мына. Соған берейін бе? Көченің молдарына çalıp mı? Kötüye silkmetme ama silk oldu neş? Mına pravam, dokument, бар жоқ енді. Бұлалар сап бар. Доверенностьтер Бұлар сап бар. Açacağız документ. Оларға закон бар екен бізге. Қандай дейсіз? Өтшірсе телефон.
Telefon emas. Çekerek toxtab turmaylı. Nega? Gidiyor bu uduğu bir kavak olalı gidiyor. Tuğanda qanday olmadı. Sizden ne de qo'ydi? Ben signal berdi, sveti orada turam, Qizilda turam. Eski mastaj o'tgan anan Dagan zakısı var, Obulgayga bir aylanib kelib, moykaga kirib, qo'yib turib, kimga deysiz, orqaga kelib oldi. Sayrishdi. Наркология бөлүмүнө жетип текшертүүгө алып барган учурда ичине кирбей дагы каршылык көргөздү. Bir yol bilen edet adamın ötkürüm ama ölçücek kamera var tuğanı. Ölçüş kamera. Ya boysa oraya vallahi. Gönüle gir. İçine girген соң мен таптакыр ичкен жокмун деп актанып жатты. Alkolün içinde içkeninizi moynunuza alasız mı? İçken emeşmin. 1 gram içken emeşmin. 1 mililitr ise. İşte gelince sayıldı. İşte benim. 40 mal pazarda işte. Mal alıp satam. Katıra bilen. Melis Bey'e, Melis ispatınız? Ya. Melis ispatınız? O. Katıra bilen. Yülü öyle. Çıkart ulan nesi şundan çıkart diye tuğanı. İçkeninizi moynunuza alasız da. İç benim. Hiçbir ispat. Tam beni iç benim. Ya. Melis'e kadar жақсы oynadığınızda ka. Hazır sporlu kovanızı öpelle bizde dinleysek ka. Ne ka? Melis'e ka. Soğuk al. Жақсы içkeniniz mi? Текшерүүдөн спирттик ичимдик ичкени аныкталган соң айдоочуга тиешелүү протокол толтурулуп, машинесин айыл-аянтчасына коюу үчүн бара жатканда айдоочу кезинде мен да жол кайгул кызматкери болгом. Өзүбүздүклөр ушундай кылса мен үчүн уят. Менин машинем айыл-аянтчага коюлгандан көрө өрттөп салганым жакшы деп жатып, жүрүп бара жаткан машиненин эшигин ачып түшө качты. Oturup dursanız değil mi? Oğlum ne izdivas akıl otasın var. Vallahi Oturup dursanız ya amcasına ya. Tut. kadar koşmaz. Ben tatbağına etmem Murat. Oy, İzdivas akıl otasın var. Anda izliyorsak bu da. Vay. Şu başına bak. Şöyle örtüş. Ama kara. İzler bak. Şu başına geriye gelmezsin. Артынан барып кармап келген инспекторлор айдоочунун автоунаасынын айып-аянтчасына киргендиги туурасында акт түзүп, алар кеткенден кийин айдоочу кайра кирип машинесин өрттөгөнгө аракет кылып жаткан учурда ал жердеги коопсуздук кызматкерлери кармап калган. Биздин бүгүнкү чыгарылыштын өзөгүн мына ушундай окуялар камтыды. Сиздер менен мен Орозбек Шарабдин уулу болдум.
Коштошоор алдында кырсыктан сак, кылмыштан оолак болуп, жай турмушта жашаңыздар демекчимин.